Кыргызстан Өзбекстан менен кызматташтыгын өнүктүрүүгө ар дайым өзгөчө маани берген. Эки эл кылымдар бою жанаша жашап, тили, дили окшош. Тарыхый байланышынын тамыры терең. Былтыр чек ара маселесине дипломатиялык жол менен чекит коюлгандан кийин кызматташтык бардык тармак боюнча өнүгүүдө. 2023 жылы Шавкат Мирзиёев Кыргызстанга келсе, бул жолу президент Садыр Жапаров Өзбекстанга мамлекеттик сапар менен барды. Ташкент шаарындагы Ислам Каримов атындагы эл аралык аэропорт. Мамлекеттик сапар менен келген жогорку даражалуу конокту тосуп алууга эң мыкты даярдыктар көрүлгөн. Аэропортто килем төшөлүп, арда кароол тизилди. Президент Садыр Жапаровду Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев жылуу маанайда тосуп алды. Мамлекеттик визиттин алкагындагы негизги жолугушуулар Ташкенттеги Көксарай мамлекеттик резиденциясында өттү. Алгач Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиёевдин расмий жолугушуу аземи болуп, лидерлер атайын подиумга чыгышты. Кыргызстан менен Өзбекстандын мамлекеттик гимндери жаңырды. Өлкө жетекчилери тар жана кеңейтилген курамда жолугушууларды өткөрүштү. Кыргыз тарапты жылуу маанайда кубануу менен тосуп алган Шавкат Мирзиёев саламдашуу учурунда Садыр Жапаровдун жетекчилиги астында жүргүзүлүп жаткан социалдык экономикалык реформаларды жогору баалады. Ал өлкөдөгү экономикалык өсүштө, өнөр жай өндүрүшүнүн гүлдөөнүгүшүн, жаңы инфраструктуралык долбоорлордун түзүлүшүн белгиледи. Вначале хочу искренне поздравить вас, уважаемый Садыр Нургажаевич, с устойчивым социально-экономическое развитие Кыргызстана. Учурда Садыр Жапаровдун жетекчилиги астында жүргүзүлүп жаткан социалдык экономикалык реформаларды жогору баалайбыз. Экономикалык өсүштү, өнөр жай өндүрүшүнүн гүлдөөнүгүшүн, жаңы инфраструктуралык долбоорлордун түзүлүшүн көрүп жатабыз. Өзбек эли бордош кыргыз элинин ийгиликтерине чын дилинен кубанат. Өзбекстан мындан ары да кыргыз элине ар тараптуу колдоо көрсөтөт. Анткени бизге күчтүү жана гүлдөөнүккөн кошуна Кыргызстан керек. В узком кругу тоже об этом говорил. Президенттер эки тараптуу өз ара аракеттенүүнүн актуалдуу маселелерин талкуулап, соода экономикалык кызматташуунун, инвестиция жана энергетика тармактарындагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруунун келечеги тууралуу пикир алмашты. Садыр Жапаров Кыргызстан менен Өзбекстан жакын коңшу, ишенимдүү дос жана стратегиялык көнүктөш экенин белгиледи. Буга соңку жылдары эки тараптуу мамилелердин жаңы деңгээлге чыгуусу анык мисал. Конструктивно решены вопросы границ. Мамлекеттик чек ара маселелери чечилди. Экономика, энергетика, транспорт, гуманитардык жана башка тармактардагы биргелешкен долбоорлор жигердүү илгерилөөдө. Парламенттер аралык жана региондор аралык кызматташтык күч алууда. Өзбекстан Кыргызстан үчүн ишенимдүү экономикалык өнөктөш. Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолун куруу долбоору, Камбарата 1 кесим биргелешип куруу боюнча жумуштар жүрүүдө. Андан сырткары айыл чарба, туризм, өнөр жай жана инвестиция боюнча кызматташтыкка басым жасалат. Ключевым итогом сегодняшних переговоров стало подписание совместного. Бүгүнкү сүйлөшүүнүн эң маанилүүсү болуп, бул мындан ары дагы стратегиялык кызматташтыкты кеңейтүү жана тереңдетүү боюнча биргелешкен билдирүүгө кол коюу болуп саналат. Биз эки мамлекеттин ортосундагы соода жүгүртүүнү 2 миллиард долларга жеткирүүнү максат кылып жатабыз. Бул үчүн болгон күч аракетибизди жумшоого даярбыз. Биздин өкмөттөрдүн артыкчылыктуу максаты болуп, бул ишкерлерди колдоо, инфраструктураны өнүктүрүү жана соода логистикаларын илгерилетүү. Мындан сырткары кызматташуунун жаңы багыттарын белгилөө саналат. Поиск новых сфер сотрудничества. Эки өлкөнүн өкмөттөрү жакынкы жылдары өз ара сооданы 2 эсеге көбөйтүү максатын койгон. Уштапта жетишилген макулдашууларды ишке ашыруу боюнча активдүү иштер жүрүүдө. Биргелешкен ири инвестициялык, транспорттук жана энергетикалык долбоорлор ырааттуу түрдө ишке ашырылууда.
Приоритетные усилия наших правительств направлены на поддержку предпринимательства. Кыргызстан Өзбекстан менен соода экономикалык мамилелерди мындан ары активдештирүү, өзара сооданын көлөмүн көбөйтүү жана ири инвестициялык долбоорлорду биргелешип ишке ашырууга кызыктар. Башталган жана ишке ашырылып жаткан жана пландаштырылган бардык долбоорлор кыргыз-өзбек кызматташтыгынын бүтүндөй комплексине кубаттуу жаңы дем берет. Камбаратта Геспир, Чаткал дарыясындагы ГЭС, Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолу, Чаткал Таш Кент багытындагы автожолдор жана башкалар боюнча долбоорлорду ишке ашыруу маанилүү. Сүйлөшүүлөрүн жүрүшүндө Кыргызстан менен Өзбекстандын лидерлери эки тараптуу кызматташуунун бардык спектрин жана аны өнүктүрүүнүн келечегин жакшылап талкуулашты. Натыйжада алаканы арттыра турган 10 ашык документке кол коюлду. Биз экономика, туризм, маданият жана укук коргоо тармагында бир катар өкмөттөр аралык жана мекемелер аралык документтерге кол койдук. Бул макулдашуулар эң башкысы эки өлкөнүн министрликтери, мекемелери ортосундагы ымаланы дагы да бекемдейт. Оболу биз бул макулдашуулар аркылуу жарандарыбызга чек арадан өтүүнү жана экономика жаатында ишин жакшыртууга шарт түзүп берүүдөбүз. Основной целью этого протокола является усиление взаимодействия. Бул протоколдун башкы максаты биргелешип кызматташууну күчөтүү саналат. Жарандарды коргоону, жумуш менен камсыз кылуу жана миграция жаатында тажрыйба алмашуу болду. Мындан сырткары артыкчылык мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды жумуш менен камсыздоо багытында тажрыйба алмашууга берилет. Потом по содействию занятости уязвимым категориям граждан. Узбекская сторона предложили открыть на кыргыз. Өзбек тарап кыргыз мамлекеттик чек арасында 32 өткөрүү пунктун ачуу сунушун берип жатат. Анын ичинен азыркы учурда 22 пунктун ачуу пландаштырылууда. Калган 10 пункту болсо суроо жаратууда. Алар азырынча белгисиз. 22 пунктам осталось еще спорные моменты по 10. Сегодня к запуску подготовлены 4 проекта общей стоимостью свыше 360 миллионов долларов. Мамлекеттик сапардын дагы бир маанилүү учуру. Мамлекет башчыларынын катышуусунда кыргыз-өзбек биргелешкен долбоорлорунун онлайн ишке киргизүү аземи болду. Лидерлер жалпысынан 4 долбоорго аралыктан старт беришти. Азыр Кыргызстан көчөлөрүнөн Германия, Корея, Япония сыяктуу өлкөлөрдө чыгарылган түрдүү үлгүдөгү унааларды көрүүгө болот. Эми жакында алардын арасынан Кыргызстанда чыгарылган машиналарды байкай алабыз. Себеби Кыргызстан өзү унаа чыгара баштайт. Чүйдүн Москва районунда жайгашкан Тулпар Моторс унаа чогултуучу заводу курулуп бүтүп, расмий түрдө ишке кирди. Президент Садыр Жапаров жана Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев эки тараптуу ири долбоорду ишке киргизүүгө Ташкенттен онлайн түрүндө старт беришти. Ал эми бул унаа болсо заводдо чыгарылган алгачкы машина. Долбоор Кыргызстандын министрлер кабинети менен Өзбекстан өкмөтүнүн ортосундагы макулдашуунун аркасында ишке ашты. Ишкананын курулушу 3 этапта жүрөт. Алгач 500 жумуш ордун түзүү менен 10 000 даана автоунаа чыгаруу каралган. Кийинки этапта жумуш орундарын көбөйтүп, машина чыгарууну 30 000 жеткирүү пландалууда. Биздин завод 4,7 гектар аянтында. Анын 2,8 гектары өндүрүү производствонун цехтерге башталган. Биздин биринчи этапта 10 000 машина чыгарууга пландаштырып жатабыз. Бул жылдын аягына чейин 1000 чейин машина чыгарабыз. Унааларды чогултуучу Тулпар Моторс заводунда Chevrolet үлгүсүндөгү жеңил унаалар жана Isuzu маркасындагы унаалар, оржук ташуучу техникалар жана автобустар чыгарылат. Ал эми бул автоунаалар тууралуу айта турган болсок, Chevrolet Америкалык General Motors компаниясы чыгарган автомобилдер, ал эми Isuzu болсо Японияда алгачкы жолу машина чыгарган компания. Бул долбоорду ишке ашырууга инвестициянын жалпы суммасы 2 баскыч менен 110 миллион долларды түзөт. Ошондой эле жаңы ачылган завод салык жана бажы төлөмдөрүнөн бошотулат. Андан башка дагы преференциялар берилет.
Заводко бардык шарттар түзүлүп, салык жагынан бошотуу, андан тышкары бажы төлөмдөрүнөн да бошотулуп атат. Андан тышкары биз өзүбүздүн стандарттарыбызды ошол эл аралык стандарттарга ылайыкташтырылып, ошол заводко толук шарттардын баары түзүлүп атат. Каравалта шаарында болсо кездеме жана трикотаж буюмдарын чыгаруучу ири завод ишин баштады. Комбинаттын өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 17 000 тонна трикотаж кездеме жана 7 миллион даана трикотаж продукциясын чыгарууга эсептелген. Президенттин тапшырмасы элди жеринде жумуш менен камсыз болуу. Жалпы жылдын аягына чейин Чүй областында 40га жакын ири ишканалар ачылат. 13 миңден ашуун жумуш оруну түзүлөт. Көксарай резиденциясындагы сүйлөшүүлөр жыйынтыкталган соң, президент Садыр Жапаров Ташкенттеги Янги Узбекистан паркындагы эгемендүүлүк монументине гүлчамбар койду. Эстелик 2021 жылы өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына карата тургузулган. Монумент өзбек элинин байыркы тарыхын, белгилүү мамлекеттик ишмерлердин, полководец жана илимпоздордун сүрөтүн чагылдырат. Андан соң Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиёев Кыргызстандын Өзбекстандагы маданият күндөрүнүн расмий ачылышына катышты. Форумдар сарайында өткөн ачылыш аземге эки лидерлердин жубайлары да барышты. Гала-концерт уюштурулуп, анда кыргыз жана өзбек драма театрларынын актёрлорунун аткаруусундагы Улут жүзү театралдык оюну жана башка маданий программалар тартууланды. Эң башкысы Кыргызстандын маданият күндөрү болуп, биз ата-бабадан бери келаткан ошол кыргыздын үйүн, боз үйүн алып келдик. Ошол жерде кыргыздын салт-санасын көрсөтө турган, кол өнөрчүлүгүн, кандай буюм тайымдарды колдонгон, кандай салттары бар, ошол жерде биз ошол кыргыздын салт-санасын көрсөтө турган ошол ачык асмандын астындагы кыргыз айылында болот. Ал эми мамлекеттик сапардын экинчи күнүндө Кыргызстан менен Өзбекстандын мамлекет башчылары жубайлары менен бирге байыркы Хива шаарындагы Ичанкала жана Нурилабой сарайы комплекстеринде болушту. Коноктордун урматына өзбек элдик ырлары жаңырып театрлаштырылган оюн көрсөтүлдү. Андан соң президент Садыр Жапаров Хива гиламлары килем чыгаруучу ири ишканасынын иши менен таанышты. Ал жакка барганда кыргыз делегациясы комбинаттын өндүрүштүк жана токуу цехтерин, ошондой эле шоурумдарда даяр буюмдарды көрүп чыгышты. Президенттин Өзбекстанга мамлекеттик сапары жемиштүү болгонун эксперттер белгилешет. Саясий жана коомдук ишмер Токтогул Какчекеевдин айтымында эки мамлекет ынтымак жана достукту ар дайым туу тутуп келген. Андыктан Садыр Жапаровдун мамлекеттик визити алаканы жаңы деңгээлге чыгарат. Өзбек Республикасы менен чек араны кудай буйруса 100% чечип, баягы достук мамиледе өзүбүздүн экономикалык, саясий, маданий маселелерди алга алып баратабыз. Мына Ак Буурада болгон ташкын сууда, селде канча кишилер жабыр тартты. Биринчи болуп ошол жерге жардам беребиз деп өзбек туугандар келгендиги бул өтө чоң нерсе. Бүгүнкү күндө эки өлкөнүн ортосунда саясий талаштуу маселе жок. Күн тартибиндеги маселелердин бардыгы эки мамлекеттердин президенттеринин эрки менен чечилүүдө. Коңшу мамлекет болгондон кийин жарандардын жүрүүсүндө товар, кызмат көрсөтүү жана капитал жүгүртүү эркин болушу керек. Бул жагынан маселе четинен чечилип жатат десем болот. Эң негизгиси эки мамлекеттин мамилеси бүгүнкү күндө стратегиялык өнөктөштүктүн деңгээлинде өнүгүп жатат. Белгилей кетсек, Кыргызстан менен Өзбекстан ортосундагы дипломатиялык мамиле 1993 жылдан бери уланып келет. Эки өлкөнүн элдерин жалпы тарых, маданият, каада-салт, руханий жана диний баалуулуктар, ошондой эле боордоштук, достук мамиле байланыштырып келүүдө. Автандил Бактыбеков, Руслан Бараненко, ЛТР, Жумасереп.